15 соток участок 25 000 долларга сатылат. Жакшы жери, мынакей, жол асфальт, участок төрт бурчтуу, туура формада. Мынакей, туугандар, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу участок Жайыл району, Новониколаевка айылында жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Центральный көчө жана Новосельская көчөнүн, туугандар, кесилишинен центральный жолдон өйдө карай жүрөсүздөр. 800 метрдей жүрсөңүздөр, жолдун сол жагында участокду көрө аласыздар. Жана ошондой эле бул жерден жүргөн маршруткалар бар, туугандар. Туугандар, Сельская көчө менен өйдө карай келесиздер. Сол жакты карай келсеңиздер, мынакей, эң өйдөдөгү биринчи участок, өйдө тараптан сатылуучу участок болуп калат, туугандар. Центральный жолдон өйдө жакта жана участокко чейин жол асфальт, кенен, электр энергиясы бар, туугандар. Суунун башы, суу кенен болот экен. Дагы эмне маалымат участок боюнча айтсак, 15 соток, эң эле түштүк, кечиресиздер, түндүк чек ара, мынакей, могу кошуна эме болгон могу сеткадан бери карай 30 метр, туугандар. Көчө тарабы 30 метр, узуну болсо 50 метр болгон төрт бурчтуу туура формадагы 15 соток участок. Кызыл китеп бар, ээсинин колунда. Купли продажа керек документи баары бар экен. Келсеңиздер, ээси менен биргеликте карап көрсөңүздөр болот. Алсаңыздар эле сразу оформление дейт, туугандар, участокко. Новониколаевкада мектеп, бала бакча, мечет, баары бар экен. Центральный жолдон жүргөн автобус маршруткалары, туугандар, кечиресиздер, автобус жок Бишкекте эме, кечиресиздер, маршруткалары бар. Так, мынакей, туугандар, кошуналар, райондун көрүнүшү. Так, дагы эмне маалымат? Төрт бурчтуу туура формада участок. Каалаган планировка менен участоктун каалаган жагынан, мынакей, карап көрүңүздөр, өзүңүздөр билгендей кылып үйдү сала берсеңиздер болот. Жана айткандай, 50гө 30 болгон узун туурасы 15 соток участогу. Баасы 25 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер болсо, саудалашып сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0509 92 29 90, 0509 92 29 90. Лайктан басыңыздар. Ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону, туугандар, бөлүшүп кетиңиздер.